Кымбаттуу 9-11-класстын бүтүрүүчүлөрү жана урматтуу ата энелер, Борбор Азия эл аралык медициналык университети жана эл аралык колледжи сиздерди 2025-2026 окуу жылына кабыл алууну жарыялайт. Эл аралык колледжинде төмөнкү адистиктер боюнча заманбап билим алууга мүмкүнчүлүктөр бар: укуктануу, юрист, IT технологиялар, техник, финансы жана кредит, финансист, англис тили, англис тили мугалими адистиктери. Колледжге 9-11-класстын бүтүрүүчүлөрү кабыл алынат. Бул сиздин келечектеги ийгиликтүү кесибиңиздин башталышы. Ал эми Борбор Азия эл аралык медициналык университетинде чет элдик студенттер менен катар 2 жылдан бери жергиликтүү бүтүрүүчүлөр да кабыл алынып, дарыгерлик кесипке даярдалып жатат. ЖРТ тестирлөөсүнүн жыйынтыгы менен төмөнкү адистиктерге кабыл алабыз: дарылоо иши, врач, биотехникалык системалар жана технологиялар квалификациясы бакалавр адистиги, фармация, фармацевт адистиги. Ошондой эле фармация адистигине кечки фармацевтикалык орто кесиптик билим берүү базасы менен кабыл алынат. Башкача айтканда, сиз колледжден алган фармацевт адистиги менен келип, кечки окуу бөлүмүндө 3 жыл күндүз иштеп, кечкисин окуу менен жогорку билимге ээ боло аласыз. Сиздин ЖРТ тестиңиз төмөн болсо, капаланбаңыз, сиз үчүн бул тараптан да кам көрүп койгонбуз. Биз ар бир талапкерге жол табууга жардам беребиз. Жалал Абад шаарынын жагымдуу атмосферасы, жогорку квалификациялуу окутуучулар, теория менен практиканын айкалышы сизди мыкты адис болууга жетелейт. Биздин дарек: Жалал Абад шаары, Байзаков көчөсү, 174, байланыш телефону 0773 26 56 66. Келгиле, келечегиңерди бүгүндөн баштайлы. Биз менен бирге билим, тажрыйба жана ийгиликке карай жол алыңыз.